Баламын көз алдымда аркага кетип атканы ата эне үчүн кыйын экен да. 170 миллион сом каражат керек болуп жаткан учуру бүгүн. Баламды сактап калабыз деген чоң үмүт менен чыктым да, чоң ишенич менен чыктым. Ошош кийин ошол бири бирине келип калган учурдагы ушундай пайда болот экен да. Мен чыдай алган жокмун да. Анан ошол эркек күчүм менен, аталык милдетим менен ошол акчаны чогултуп берем деп, ушул кыргыз элине чыктым. Как обычный балдар катары биздин астыбызда жөрмөлөп, биздин астыбызда чуркап басайын деп, мындай аракет кылып басып жүргөн бала болчу да. Бир күн басып аткан балаң бир убакта эле аркага кетип, уже сойлоп калганга жетсе, бул ата эне үчүн өтө оор экен да. Ата кел дейт, жаныма кел, кел, жаныма отур дейт, азыркы учурда кел, кел деп күнүнө эки үч жолу күндө чала берет. Бастыр дейт мени, бутка тургузуп, монтип бастыр.